Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Бекмурза Эргешев, номер 7. Баяктан ошо техникалар келди, ошо 200 техникасы азыр турат деп да. 100% болсо электр самосвалдар бар деген келди, бияктан 400 жана эмесе болот деген электр станцияларычы. Азыр болсо ошол жерлерин аныктап атат. Электростанциялар кийин калабы бизге? Бияктан болуп терезе кылбагыла да ошо бүт машиналар кийин ошо жактан калашам деп. Анан заранее договорун баарын түзүп ошо базасында да деме болот, электр станциясы бар. Ысык көл айланма жолун реконструкциясы Корунду Балбай Баатыр ошо Балбай Баатыр бөлүгү ошо 103-төн 183'e çeyim bol, şu 79.13 kilometre oldu her şeyden. Oşa benim bu yol olsa ikinci kategoriyada yol olup, yolun olsa asfaltın palak nasıl olsa şu 17.10.6 ortasında emes olur diye parapetler tırat. Kalktım sırtlarına olsa bir hatta velodrojkalar da vardı, velodrojkaların karalamız. Bir an önce prezentasyonu olan avtovazlardan önce, şu avtovazlardan çatırına, şu karakaylardan önce getirilmişler, şunun sürüşü tasla. Андан сырткары жана биз экөө сүйлөшкөндө фото зона жасалып коесузбу? Ошолорго болсо жана беседкалар жасалып атат ошо жактан эмесинин бактарынан. Урматтуу коноктор, өнөктөштөр, урматтуу эл журт, кымбаттуу дудебен айым, жол тоолуу элибиздин жашоосу тирлиги. Ошондуктан Кыргызстан үчүн жол инфраструктурасынын туруктуу, коопсуз жана асфальттуу болушунун экономикалык жана социалдык мааниси өтө чоң. Мамлекет башчыбыз Садыр Нургожоевич элибиздин кыйналбай жакшы жашашы үчүн биринчи кезекте элге жагымдуу шарт түзө турган долбоорлорго артыкчылык берип келет. 2026 жылга чейин өлкөнүн өнүктүрүүнүн улуттук программасы толугу менен элге арналган. Мектеп, бала бакча, оорукана, жол, суу, көпүрө жана башкалар. Буларды аткаруу үчүн биринчи кезекте өлкө экономикасынын туруктуу өнүгүүсү өтө маанилүү. Сөзүмдүн алдында улуттук статкомитеттин маалыматы боюнча 2024 жылдын биринчи кварталындагы жыйынтыктарды айта кетейин. Биринчи кварталда өлкөнүн ички дүң продукциясы 8.8% өсүштү көрсөттү. Номиналдык жактан 250 миллиард сомго жетти. Бул сан былтыркы жылдын ушул мезгилине караганда 3 эсе жогору. Экономиканын бардык секторлорунда өсүштөр катталды. Быйыл жыл башынан тартып ирригация, курулуш, жазгы талаа иштерин баштадык. Эми мындан ары буюрса дайыма ушундай болот. Мурда жыл дептеп жыйынтыктагандан кийин жыл башында каражат жок деп отуруп калчу элек. Дээрлик иштер жай келгенде гана башталчу. Мунун баары урматтуу президентибиз Садыр Нургожоевичтин жетекчилиги астында өлкөнүн өнүгүү темпинин тездетүү боюнча саясатынын курчугандыгын жана анын командасынын талыкпай эмгегинин натыйжасы экендигин тастыктайт. Биздин милдет дал мына ушундай өсүү траекториясын сактап, мамлекетти алдыга жылдыруу, элибизди бакыбат жашоосун камсыз кылуу, ар бир жаранды үйлүү кылуу, ар бир айылга чейин жолдорду салуу. Бүгүн Ысык Көл айланма жолунун Корумду Балбай Баатыр участогун салууга старт беребиз. Садыр Нургожоевич келгендеги биринчи тапшырмалардын бири Ысык Көлүбүздү айланта дүйнөлүк стандартка шайкеш келген жолду куруу болчу. Жол салуу оңой көрүнгөн менен абдан кыйын иш. Анын оош кыйышы көп. Бирок ар бир жолду салууда анын техникалык долбоорлору так болбосо чачылып, баарыбызды жүдөтөт. Техникалык долбоору, кар жоо булактары так болгондо гана иш ордунан жылат. Ушул жолдун жалпы наркы 111 миллион доллардан ашат. Бул каражатты бизге өнөктөштөр Ислам Өнүктүрүү банки, Кувейт Араб экономикалык фонду, Сауд Өнүктүрүү фонду жана ОПЕК эл аралык өнүктүрүү фонддору берип жатат. Өнөктөштөргө президентибиз Садыр Нургожоевичтин министрлер кабинетинин атынан ыраазычылык билдиргим келет. Мунун ичинен 1.1 миллиард сомду 12.8 миллион долларды Кыргызстан өзүбүз таап каржылап жатабыз. Дагы 15 миллион долларга жакын бул жол фонду өзү берип жатат. Булардын баары Садыр Нургожоевич башында турган мамлекетибиздин ушундай ири долбоорлорго каражат табууга кудуретибиз жетип жаткандыгын тастыктайт. Бул жолдун курулушуна техникалык көзөмөлдү Кувейт компаниясы жүргүзөт.
жолду Кытайдын China Road компаниясы салат. Бул компания Кыргызстанда чоң-чоң жолдорду салып келет. Боомдун ичин, Торгартка чейинки жолду, Балыкчыга чейинки жолду, азыр түндүк-түштүк жолдун туннелдерин бүтүрүп жатышат. Курумду Балбай жолу экинчи техникалык категориядагы жол болот. Төрт тилкелүү жол төшөлөт, ортосунан цемент менен парапеттер менен бөлүнүп турат. Капталдарында велодорожкалар болот. Жөө адамдар үчүн жер үстүнөн 3, жер астынан 2 өтмөк салынат. Эки тарабына тең жарыктар орнотулат. 7 жерде машина токтоп, эс алуучу аянтчалар болот. 14 көпүрө, 877 суу өтчү каналдар жазалат. Буюрса 3 жылда толук ишке кирет. Ысык-көлдүн жаратылышынын уникалдуулугун эске алып, жолдо электромашиналар иштейт. Экологиялык жактан таза, жашыл технология муну транспорттук революция деп койсок дагы болот. Ал үчүн 3 жерге кубаттоочу станциялар салынат. Көлдүн курорттук рекреация зонасында жагымсыз экологиялык кырдаалдарды азайтат. Ошондой эле туризм сезонунда дизель менен иштегендерге караганда эл жашаган аймактарда дагы ызычуунун деңгээли азыраак болот. Кошуна Кытай мамлекети, анын ичинде Суар менен кызматташуу абдан жанданды. Кытай тарап ири долбоорлорго активдүү катышууда. Буюрса Кытай Кыргызстан Өзбекстан темир жолу быйыл курулганы турат. Биздин болжол менен жылына 15 миллиондон 20 миллион тоннага чейин жүк ташылат. Иркиштан Торгат бажы посттору 7/24 режимде иштей баштады. Жүктөр үчүн биздин жүктөрүбүз Кытайга кириш үчүн надзорный складка салууга уруксат алдык. Мындан 100 жыл мурда 1916 жылы жөө жалаңда башкан көлдүн ашууларына жол салынганы жатат. Бедел тарыхый жол болот. Бүгүнкү күндө Кытай менен соода жүгүртүү 2018 жылдан бери 2,7 эсеге көбөйдү. Импорт 2,8 эсеге, экспорт 31,5% өстү. Тышкы сооданын 34,7% Кытай мамлекети менен жазай баштадык. Мамлекетибиз өнүгүүдө болгону үчүн бизге өнөктөштөр ишенич менен жакшы карай баштады. Өлкөнүн ички дүң продукциясы 1 триллион 200 миллиард сомдон ашты. Бюджетибиз былтыр 575 миллиард сомго жетти. Камбарата бир кесинин курууга Өзбекстан менен Казакстан мамлекеттери дагы кошулайлы деп жатышат. Мамлекетке быйыл Кара Кыргыз автономиялуу областыбыз бул түзүлгөнүн 100 жылдыгына байланыштуу ар бир тармак боюнча 100дөн ири иш чаралар аткарылат. Дал мына ушул тармактардын өсүү өнүгүүсүндө жол экономиканын күрө тамыры, артериялар катары кызмат кылат. Жолдордун жаңырышы экономикалык өнүгүүгө ушул аймактын гана эмес, бүтүндөй өлкөнүн жашоо сапатын жакшыртат. Райондогу элдин соода түйүндөрүнө жана социалдык объектилерине жетүүсүн жакшыртат. Жолдун жаңыланышы жакын жердеги өндүрүштөргө жана аймактардагы маанилүү экономикалык иш болуп саналган туризм тармагына дагы жакшы түрткү болот. Бул долбоор өлкөбүздүн стратегиялык иш чаралардын бири. Ошондуктан жол курулуш компаниясынан суранып кетебиз. Бекитилген графиктен кечиктирбестен өз убагында жана сапаттуу бүткөрүп бериңиздер. Баардыгыңыздарга бекем ден соолук каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Урматтуу бүгүнкү иш чарага келгендер, ардагер энергетиктер жана башка иштер аяктайын деп калды. Азыр теманы актуал белгилеп кетким келет.
İşkerler dağı bul жагымдуу учур. Урматтуу Садыр Нургожоевич, оондун бийик трибунасы. 2023 году Китай и Кыргызстан. Энерги 100 мегаватт. Бүгүнкү Молен Энерги быйыл 100 мегаватт. На Китай. Более половины мировых. Мезгил кутусун салуу аземине өтүп берүүсүн өтүнөбүз. Бир мандаттуу Ош шайлоо округунан Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Бекмурза Эргешев, номер 7.